Кечээ мага университеттен бир кат жиберишти, ошого жооп берип коюң деп. Айтат, мына мусулман өлкөлөрү дейт, эмне үчүн эми Эмиратты кошпой, Эмираттан, Кувейттен башка өлкөлөр дейт, эмне үчүн кембагал артта калган деп атат да. Эми исламды кармаса, жакшы болуп кетиш керек эле, булар артта калып калган деген суроону берди. Мен ага жооп жаза элек, барып жазам дедим. Университеттен атайын окшойт чамасы. Анан Абул Хасан ан Надви деген индиялык, Индустан чоң аалым өткөн. Ошол аалымдын китебинде айтат: бул инсаният дейт, адамзат дейт, инсаният дейт, мусулмандардын төмөн түшүп кеткенин төмөн түшүп кетти дейт. Мусулмандар жакшы жашабай, жаман жашап калса, бүтүндөй аалам жаман жашайт. Мусулмандар жакшы жашаган болсо, бүтүндөй аалам жакшы жашайт. Урматтуу бир тууганым, анткени Курани Каримде «Кунтум хайра умматин ухрижат линнас» деген аят келет. Эй, мусулмандар, силер дейт, эң жакшы үммөт силерсиңер бүтүндөй адамдар.